Урматтуу баяндамачылар, айтсаңыздар, бүгүнкү күндө ушул Кыргызстанда органикалык азыктардан кайсылар чыгат азыр? Барбы бүгүнкү өндүрүлгөн? Зиядин Исламович, бүгүн ошол органикалык азык эме айыл чарба продукцияларынан негизинен чоң бир көлөмдө биз мындай пактаны айтыптабыз да, биохлопок депчи. Бул эми Европага экспортолуп жатат. Эми бир эле пакта барбы, булан башка жокпу? Мен да кошумчалап коеюн, азыр экспортко жакшы кетип атат Черносилип, кара өрүктөр, анан Баткендин өрүгү, анан маштар, анан көл тарапта жанагы дары чөптөр жакшы экспортко кетип атат ушул багытта. Анда сиз айтыңызчы, ошол Баткендин өрүгү ушул киреби органикалык азыкты анагы? Толук керек, биз лабораториядан текшергенбиз. Бул жерде химикаттарды колдонуу боюнча да, колдонбоо боюнча дагы сунуштарды берип жатабыз дыйкандарга. Ал жерде атайын ушу органикалык препараттардын органикалык кошумаларды колдонуунун эсебинен өстүрүп жатат. Бүгүнкү күндө Баткенде 133 гектар жер аянты органикалык негизде иштетилет деп, бул Баткенде Карабагайлы өшөөдөгү алыштан кооператив 133 гектарга органикалык сертификат алган. Ошол сертификаттын негизинде Европа өлкөлөрүнө экспорттоп жатат. А калган жагы органикалык сертификат ала элек. Анда айтсаңыздар, эми Баткендеги өрүк көп жылдан бери тигилгенде аларчы, эгерде ушул органикалык продукция өндүрөбүз десек, ошонун уругудан бери эгиш керек турбайбы азырчы? Ага кандай жооп бересиздер анда? Бул жерде уругунан бери алыш керек деген эми көп жылдык баягы жемиштерге эметпейт. Ошол жергиликтүү деңгээлде эле уруктарды алып, бирок органикалык айыл чарбасынын талаптары менен жүргүзүп, органикалык продукция алсак болот. Болгону органикалык айыл чарбасынын талаптары толук сакталыш керек. Бул деген аба аркылуу, суу аркылуу булгануудан, химиялаштыруудан толук сактаныш керек да, ошондо органикалык продукцияды өндүрсөк болот. Анда эч кандай ошол өсүмдүктөрдүн ошол органикалык уруктун кереги жок экен да азыр? Азыркы бүгүнкү тигилип аткан бактарга деле ошол органикалык өсүмдүктөргө айландырсак болобу? Зиядин Исламович, негизинен сиз туура айттыңыз, бүгүн биз сырттан алып келген мындай көчөттөрдү деле органикалык ушул талаптарга ылайык аларды өстүрсөк органикалык продукция деп атасак болот да, өзүбүздүкүн дагы. Ошо мен дагы мындай токтолуп кетким келип атат, мына органикалык айыл чарба өндүрүшүнүн сертификаттоо иштери атайын аккредитацияланган орган тарабынан уруксат берилет дейт да. Юридикалык жактар, коомдук уюмдар, ассоциациялар тарабынан жүргүзүлөт дейт. Эмне үчүн мунга мамлекеттик орган кошулган эмес? Зиядин Исламович, бизде биринчи мындай мыйзамды жазганда ушул кайсыл юридикалык жакпы деп мындай жок эле да, анан кийин депутаттардан бизге түшкөн ушул коомдук уюмдар жана ассоциациялар мындай болсун деп, жана биз ошол сунушту кабыл алганбыз. Азыр Махабат Эргешимбиз айтып кетти, биз мындай мамлекеттик органдар дагы, мамлекеттик мындай органдар дагы болуш керек деп биз да эсептейбиз. Аны дагы кошсок болот да. Анан ошол сертификат канча турат? Уруксат берсеңиздер, мен кошумчалап коеюнчу. Жанагы ассоциациялар, юридикалык жактан ар кандай уюмдар ошол сертификация бергенге укугу бар деп, бул биздин дагы сунуштар болуп атат. Дүйнөлүк практикада мисалы Американы алып карасак, ал жерде мамлекеттик орган сертификация менен занимался этпейт. Ал жерде 70'ten ашык агенттиктер бар. Ошол юридикалык жактан тастыкталган, аларды ошол сертификационный органды аккредитационный орган көзөмөл жасайт. Ошон үчүн эгерде биз мамлекеттик органга ошол сертификат маселесин берип койсок, бул конфликт интересов болот. Анда биз
баягы органикалык айыл чарбасын өнүктүрүп эле бир рамкага салып коебуз да. Ошон үчүн бул дүйнөлүк практикада баардык жерде, Швецияда, Кытайда, баардык жерде ошол жана юридикалык органдар аккредитациядан өткөндөн сертификация беришет. Андай айтсаң ошо сертификаттын баасы канча турат? Сертификаттын баасы ар кандай. Мисалы, европейский сертификат алыш үчүн биз интернеттин блоктарынан алып карасак 3000 евродон жогору болот экен да. Биздин фермерлер жана кооперативдер 10000 тегерегинде алышып атат. Аларды бүгүнкү күндө жанагы донорлор поддержка кылып атат. Ошон үчүн биз алда закондун акыркы статьясына мамлекеттен кандай жардам болуш керек дегенде ошол баягы сертификат алганга көмөк көрсөтүү деп кошуп атабыз. Мына көрдүңүздөрбү, демек бул азыр сертификат берген уюмдардагы анда акча каражат көп алып коет экен да. Азыркы дыйкандар мисалыга, фермерлер бүгүнкү күндө сертификат алганга акча каражаты жок экен да, андачы мүмкүнчүлүк жок да агачы бүгүн. Ошого байланыштуу жанагы мисалы кооперативге бир 100-150 фермер кирсе, ошол акча ар бир фермерге чачылат да, мисалы европалык сертификат алыш үчүн. Биз азыр бүгүнкү күндө Кыргызстанда альтернативный вариантын карап, жанагы система гарантийн участие деп коет, кепилдик берүү менен сертификат, кепилдик алуу менен сертификат берүү. Ошол системаны Кыргызстанга кирип атабыз. Бул деген 133 мамлекетте бүгүнкү күндө иштеп жатат да. Бул негизинен ички рынокко дыйкандарга сертификат берүү системасы. Биз ошол системаны кирдик, ошол система менен бүгүнкү күндө биздин органикалык аймактардан 680 фермер сертификат алышты. Анын баасы 500 сомдун тегерегинде. Ошон үчүн биз ушул жолду алып атабыз. Эгерде биз Индия менен Мешправ комиссиянын негизинде алар биздин ошол сертификатты признавать этсе, биз алардыкын признавать этсек, биз Кыргызстандын продукциясын Индияга экспортировать эткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анда могу сертификациялоого мамлекеттик орган сөзсүз түрдө киргизиш керек бул жердечи. Андан кийин мына биздин Кыргызстанда өндүрүлгөн эт ушул органикалык азыкка киреби, кирбейби? Жади Исламович, баягы сиз айткан сертификациялоого биз мамлекеттик органдар сөз киргизебиз. Анан экинчи сурооңузга, азыр негизинен бүгүнкү мындай өндүрүлүп аткан мал чарба продукциялары бүгүнкү күндө толук кирбейт. Себеби дегенде ал жерде дагы антибиотиктер колдонот, башка колдонот. Значит, бүгүн алар мындай органикалык деп эсептегенге пока жок, бирок мүмкүнчүлүк бар. Эгерде мындай биз толук ушул өтсөк, анда малдар дагы, өсүмдүктөр дагы химиялык препарат, антибиотик, башка кымолорду колдонбосок, анда таза эт, экологиялык эт деп санасак болот. Мен да кошумчалап коеюн, жана мен жогоруда белгилеп кеткендей, мамлекеттик аралык стандартта ошо мал чарба продукцияларын органикалык жагын эгер жанагы дарылоо бүткөндөн кийин ар бир канаттууга мал кара малга мөөнөтү коюлган, ошондон бул органикалык продукция деп эсептелет. Мисалы КРСтики бир 12 айдан кийин прививка болгондон кийин 6 айдан кийин кой эскилердики 12 жумадан кийин тоок канаттуулардыкы ушу органикалык продукция болуп катары эсептелет да, ветеринардык дарыларды өткөндөн кийин. Ошол кошумчалап койсом уруксат берсеңиздер, эң негизги органикалык ушул животноводствонун бирден бир талаптары стойловый содержание болуш керек да. Биздин Кыргызстандагы мал чарбачылыктын технологиясы как раз ушуга шайкеш келет. Анан экинчиден, ар бир мамлекеттин өзүнүн улуттук стандарты болуш керек. Ошол стандартта жанагындай антибиотиктен, анан гормондордон башка вакцинациянын дагы талаптары бар. Жигитал Жумалиевич аны айтып кетти. Ошолордун негизинде биз бүгүнкү күндө ички рынокко органикалык эт деп баягы сатсак болот. Бирок ачыгын айтып коюш керек, Европага бул талаптар аябай катуу. Вакцинация болгондо бул европейский мамлекеттерге
биздин Кыргызстандын этин экспортировать этиш кыйын болуп калат. Анын өздөрүнүн стандарты менен биз өндүрүшүбүз керек. Ал менин суроом комитеттин төрагасына да. Айтсаңыз жанагы 3-4 депутат сунуш берди деп койдуңуздар да. Кандай сунуштарды берди? Ошо сунуштар. Ошондо айтып кетсеңиздер. Алмаз Жумабекович. Мен суроо атабы? Жооп берет. Алмаз Жумабекович, кандай сунуштар болду кайсы депутаттардан? Депутаттардан экинчи окуу режиминде Зулпукаровдон, Орозоводон, Назаровдон жаз жүзүндө сунуштар келип түшкөн. Комитет түшкөн сунуштарды эске алышкан. Зиядин Исламович, кандай сунуштар деп сурап жатат ошо сунуштардын мазмуну? Негизинен депутат Зулпукаров Төрөбай Закировичтен жана налогу жер салыкты жеңилдетүү боюнча сунуш жазган. Бул негизи жалпы эле фермерлерибиз жер салыгына жеңилдетилген шартта берилген, ошондуктан бул сунуш кабыл алынган жок. Анан экинчи депутат Орозова тарабынан аквакультураны өзүнчө пункт боюнча киргизүү сунуштарган, ал сунуш эске алынды. Мыйзам долбоорунун 10-чү беренесинде жана 1-чү беренесинде өзгөртүлөт. Ушул комитет ошол даярдайт ушул материалдардычы. Ошо айтканда айтсак, мисалга мында мен сунуштарды окуп берейинби же түшүнүктүү? Окуп бериңиз ооба. Депутат Зулпукаровдон 11-чи беренесинде жана 1-чисине өзгөртүүлөрдү аквакультура түшүнүгүн аныктоо боюнча киргизүү каралган. Депутат Орозовадан мыйзам долбоорунун 8-чи беренесинде органикалык дыйканчылыктын өсүмү өндүрүмтүлүктүн реестрин мамлекеттик орган же коомдук акциялар тарабынан жүргүзүү жөнүндө өзгөртүү киргизүү каралган. Депутат Назаровдон 1-чи, 3-чү, 5-чи, 6-чы, 7-чи, 8-чи, 10-чу, 11-чи беренелерине өзгөртүүлөрдү киргизүү каралган. Өзгөртүү киргизилгенге каралган деп атат да. Кандай өзгөртүүлөр? Кандай сунуштар болду? Мен окуп бербедим анын сунуштарды. Таблодо турат, Зиядин Исламович.